Альянс Алтын компаниясы Бекмолдо айыл өкмөтүндө дезинфекциялоого көмөк көрсөтүп жатат. Дезинфекциялоо Альянс Алтынга таандык өрт өчүрүүчү унаа менен жүргүзүлөт. Кызматкерлер атайын коргонуучу кийимдер менен жабдылды. Хан Бүргө, Кеңеш, Сасык Булак жана Кара Ой айылдары дезинфекцияланат. Өкмөтүнө алып келип, Альянс Алтын компаниясынын өрт өчүрүүчү машинасын алып чыктык. Мынакей, 6 тонналык машина. Атайын сактоочу кийимдерди алып келдик. Мынакей, атайын балдарга кийгизип, азыр Бекмолдо айыл өкмөтүнүн айылдарын дезинфекциялоо ишин баштаган жатабыз. Мына, Хан Бүргө айылынын көчөсү. Биринчи ушу Хан Бүргө айылынан баштап, өйдө көздөй Кеңеш, Сасык Булак, анан Кара Ой айылдарына өтүп кетебиз, буюрса. Эми бул жалпыга келген жаман иш болуп атат. Баардыгыбыз ынтымак менен, биримдик менен, туура түшүнүү менен аракет кыла турган болсок, жеңебиз. Биздин ата бабаларыбыз мындан дагы жаман оор ачарчылык, согуштун күндөрүн өткөрүшүп, ошол кыйынчылыктарды жеңип келишкен. Биз дагы, буюрса, бул кыйынчылыктан ынтымак менен, биримдик менен чыгабыз деген ишенимдебиз. Альянс Алтын компаниясы дайыма эл менен, жери, кудай буюрса, элдик долбоор болот, эл үчүн иштейт деп мен терең ишенем.